Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Мына, буюрса, биз түштүк Кореядан сиздерге Kia Бонгону, 1 тонналыкты, 2020-жылкы, беш ступка, газ, туугандар, өтө үнөмдүү. Азыркы учурда, билесиздер, дизель кымбат болуп, элдин баары газды сурап жатат. Ошондуктан биз газды тартып атабыз. Мына, Кореяда баасын сразу эле айта кетейин: 8600 доллар. Бир аз сүйлөшүү жолдору бар, туугандар, чала бересиздер. Машина ак түстө, туугандар. Машина уже буюрса экспортко даяр эле, уже документтери. Буюрса, кимге ушул Портер чыккан, Бонго жаккан болсо, чалып жаза бересиздер, туугандар. Баштайлы. Бул жагында полный заводской пломбалары турат. Бул жагында эч кандай царапина, эмелери деле жок экен, жакшы, туптунук. Бул жагында газовый баллондо көрүп турасыздар. Бул жагында бортун көрүп турсуң, майда чийде моундай чийилгендери бар экен. Дөңгөлөктөрү, состояниялары жакшы экен, алмаштырган кереги жок. ВИН номери көрүнүп турат, эч кандай проблемасы деле жок. Мына, буюрса, ишке даяр экен да, иншалла. Ички листтери деле таза, жакшы абалда экен. Бул жакта могул жеринде кичине чийилгендери бар экен, моундай сынык эмеси кеткен, бирок эч кандай проблема жок, иштеп атат. Запаска, большой, маленький запаскалары турат. Бул жагында деле көрсөтөлү, мындай мелочь менен царапиналар бар экен, бирок иштегенге ал эчтеке эмес. Мына, бул жагында да дөңгөлөктөрү жакшы экен. Буюрса, бул жагынан көрсөтөлү. Бул жакта деле эч кандай вмятина, царапина жок экен, полный заводской пломбалары турат. Бисмилла деп ичин ачалы. Ичин ачканда эле 2025-ай. Так, пробегини көрсөтөлү. Пробеги өзүнүкү өтө сонун, 49 000 пробегте экен. Беш ступка, мультируль, подогрев сиденья, руля. Бул подогрев эмеси, зеркаланыкы бар экен, кайры штатный магнитофон, кондиционер, печка, антизанос, беш ступка, кожаный салон. Мына, иштери, ичи таптаза экен, потологу таптаза, видеорегистраторлор да бар экен, өтө сонун, туугандар. Мына, жакшы абалдагы Kia Bongo газ чыкты, туугандар. Кимге туура келсе, чала бересиздер, жаза бересиздер, биз кызматтабыз, иншалла.